Саламатсыздар ба? Сиздерге аз да болсо жардамын тийгизип келе жаткан бизнес башта программасы эфирде. Бул ирет кайсы бизнестин сырларын үйрөнөм деп турган болсоңуз, биз бул жолу балык чарбачылыгы тууралуу айтып беребиз. Бул тармакка кызыктарсызбы? Анда экрандан алыстабаңыз. Балык чарбачылыгы көңүлгө төп келген бизнестердин бири. Акыркы жылдары Кыргызстанда бул тармак кайрадан жанданып, балык өстүрүү бизнеси акырындык менен кулачын жайууда. Мындай ишмердүүлүктү оңой, аз каражат сарпталган жана бат ишке кирчүү бизнес деп элестетүүгө болбойт. Балык багуу кирешелүү болгону менен анын өзүнө жараша түйшүгү бар. Бул балык чарба бизнесин баштоодон алдын бир сыйра анализ жүргүзүш керек. Биздин шартыбызда кайсыл балыкты өндүрсө болот, кайсыл балык биздин климат шартыбызга туура келет. Кайсыл балык биздин суубузда жашап кете алат. Жеми бизге кайсыл жактан келет, жакыныраак жактан доступный болгон жемди да тандабашыбыз керек. Көпчүлүк балык чарбачылыгын баштагандар үчүн технологсуз же болсо өздөрү бир сыйра билип, үйрөнбөй туруп баштап алышат. Ошонун айынан көпчүлүгү бул банкрот болуп кетишет. Анан жакшы алып кете албай калышат бул бизнестечи. Ошон үчүн алдын ала ал ошол технологиядан үйрөнүп, жакшы успешный жүрүп аткан ошол балык чарбачылыкка барып, көрүп, алардан үйрөнүп келип баштаса дагы жакшы болот. Академияга барып окуштун кереги жок. Атайын университетте окуштун кереги жок. Просто ушул балык чарбачылыктын литературасын жакшыраак окуп, өздөштүрүп үйрөнгөн алар. Жакшы. Римдик жазуучулар балык багуу илгертен бери келе жаткандыгын жазып чыгышкан. Биздин заманга чейинки 27-29 жылдар аралыгында болгон. Тарыхый маалыматтарда айтылгандай, улуу Теодор королёк күн сайын карп балыгын алып келүүнү буйурчу. Кийинчерээк 812 жылдары ар бир эңер балык көлмөлөрүн кургула деген буйрук чыгарышкан. Бирок ал кезде монархтар балыкты көбүрөөк багышчу. 14-16 кылымдар аралыгында көлмөлөрдө балык өстүрүү кеңири тарай баштаган. Ал учурда колдонулган айрым эрежелер учурда да колдонулуп келүүдө. Көпчүлүк балыкты бакканга суу, анан кармаганга тор болсо эле болду. Башка түйшүгү деле жок деп ойлошу мүмкүн. Бирок ар бир иштин өзүнүн оорчулугу болгондой эле бул бизнес башында көбүрөөк эмгектенүүңүздү талап кылат. Балык багууда эң негизгиси жер аянтына жана сууга маани берүү керек. Бизде баягы сууларда ак суу деп коет, баягы дарыядан кирген суулар бар. Анан кийин жердин астынан чыккан суулар бар, булак суулар бар. Мына булак сууларга өстүрө турган болсо, ак сууга караганда, дарыядан сууга караганда, аларда кышында жылуу болот дагы, жайында муздак болот. Анан баягы жеринде негизинен көлдө тоң бой турган катмары 1 метр болуш керек. 1 метр болушу керек тоң болуп турганы. Ошого эсептен кээ жерде 20 сантиметр баягы муз болот, 15 сантиметр болот. Ошон үчүн баягы тоң болуп турган эң чуңкур жери 1 метр болуш керек да. Көлдөр уклон болуш керек. Мына уклон болуш керек да. Бул жери чуңкур болуш керек дагы, бул жакта тайыз болуш керек. Себеби жердин тайыз анан чуңкур болушу балыктардын суу ичип жемдешине ыңгайлуу болот. Көлмөгө ылайыктуу жер тандап жатканда анын айланасында чөп жардын да өсүшүнө маани бериңиз. Беде, шалы, камыш сыяктуу өсүмдүктөр менен тамактанганда балыктар бар. Кыргызстандын шартында карп, ак амур, толстолобик деген сорттогу балыктарды багуу жана көбөйтүү ыңгайлуу. Азыр карп балыктары бизде зоопланктон деп коет, планктон деп коет. Буларга зооплан деген баягы животный мир деп коет да, орусча айтканда. Фитопланктон растительный мир деп коет. А жанагы ак толстолобиктер фитопланктон азыктанат. Анан эмелер болсо жанагы бел амур болсо жанагы суунун ичиндеги жесткий мягкий водный растительность питается деп коет. Ошону азыктанат да кайра. 50 кг чөп жесе 1 кг салмак берет амурлар. А эмелерге карптар үчүн буларга жем, дополнительный жем беле. Себеби булардын ар 1 гектар жерге салганда 3000 кем эмес 10 000 чейин салыш керек да 1 гектар аянтка. Баягы плотность көбөйгөн сайын балыктын саны көбөйгөн сайын буларга жем бериш керек. Удобрение бериш керек. Кормовая база анан органический удобрение берилет, көңдөр салыныш керек. Ошондо жанагы зоопланктондор өрчүйт да. 1 гектар аянтка
3 түрдү балык өндүрсө болот, да? Балык өстүрүүнүн сезону март айынан баштап октябрга чейин созулат. Ал үчүн эң оптималдуу температура 19-21 градус. Бул жылуулукта балыктын активдүүлүгү артып, жемди да көп жей баштайт. Ошондуктан жай мезгилинде 2 жолу жем берип, тезирээк өсүүсүнө аракет кылыш керек. Суунун температурасы 12 градустан төмөндөгөндөн тартып, балыктын активдүүлүгү азаят да жем жебей калат. Кышкысын алар өз майы менен азыктанышат, жаз келгенче кыймылдабай бир орунда тура беришет. Ар бир эле бизнесте бул коркунуч сөзсүз болот. Бул балык чарбачылык бизнесинде суунун булганып кетиши, баягы балыктар бул тез бузула турган продукт болуп эсептелинет да. Ошого алардын бузулуп кетүүсү биздин именно биздин шартта азыркы биздин Кыргызстанда андай конкуренттер деле жок деп ойлойм азырынча. Бирок бара-бара конкуренттер да көбөйүшү мүмкүн. Азыр баштоого аябай чоң мүмкүнчүлүктөр бар бизде. Бизнес план. Балык бизнесин колго алдыңыз. Алгач көлмөө үчүн сизге жер керек болот. Мисалы, 1 гектар жерде болжолдуу 15 000 сомго ижарага алсаңыз болот. Эми ага чабактарды саласыз. 1 гектар аянттагы көлмөгө 300 кг чабак жетиштүү. Килограммын 250 сомдон эсептегенде 75 000 сом болот. Балыктардын жемин сиз тегирмендер менен сүйлөшүп алсаңыз да болот. Алар базар нарқынан бир аз арзаныраак берет. Сезонунда 1 гектар көлөмөгө багылып жаткан балыктарга 65 000 сомдук жем керектирет. Анын 1 килограммы 50 тыйындан эсептелет. Балыктар да оорушат. Аларды көлмөгө салуудан мурда жерди бир сыйра дезинфекциялоо зарыл. Жалпы дарыларга 5 000 сом коротосуз. Демек, балык бизнесин нөлдөн баштоо үчүн болжолдуу 160 000 сом керек келет. Урматтуу көрүүчү, биздин программада келтирилген сандар бул болжолдуу. Эгер бизнестин ушул түрүн баштайын деп жатсаңыз, шартка карап сандар өзгөрүшү мүмкүн. Бул гектарлаган жерлер Өзгөн балык чарбасына караштуу аймак. Ферма 1965 жылы түзүлүп, Кыргызстандагы негизги балык өндүргөн ишкана катары таанымал. Азыр мында ашкана балыктары чабактар үчүн эне балыктарды төлдөтүүчү, кыштатуучу 64 көлмө бар. Бизди эч ким балыктын чабактары менен камсыздабайт. Быйыл жаздын алдына Караколдогу балык чарбасынан 80 000 дана венгриский карп беришти. Личинкасын алып келип биз быйыл салдык. Биз азыр өстүрүп атабыз. Мына былтыры мисалы үчүн 200'den aşık ceke fermerlerge balıktın çabağını sattık. Oşolor bıyağı Çatkal'dan, Alıskı rayonlardan. Te Leylek'ten beri kelip alıp getirdi de. Hazır özünüzdür görüp durganday balıkçılar may ayında gölmüge salıngan balıktın 3 türün karmap çatışat. Çoğun doğru bazarga satka çıka başlayıp, alemi kiçinekeylerim olsun başka gölmelerge alıp arıp, сууга салышат. Анткени чоң көлдү суулутуп, түбүнө акиташ чачып тазалоо керек. Ал ылай жерди катырат жана бактерияларды өлтүрөт. Кышкысын болсо жем берүү токтотулганы менен көлдүн үстүнө тоңгон музду жарып туруу зарыл. Болбосо аба жетишпей балыктар өлүп калышы мүмкүн. Балык өстүрүүнү бир жолго салган соң кардар чакыруунун да камын көрүү керек. Эрнис Чынмурзаев 4 жылдан бери балык бизнеси менен алек. Ишкер алгач 15 сотук жерге 60 кг балык салып иш баштаган. Ал балыкты атайын базар дүкөндөргө алып барып сатпай, келген кардардын колуна кайырмагын карматат. Канча балык кармаса, ошого жараша акча төлөп кете беришет. Жемдеп караса чоңоет. Анан чөп камыштардан ооруп таштайт. Şu semya üyblöğünü bakkana cet etti. Bir akta zapas bol kılsa paydası çoğun balıktan. Kirişesi var. Balık biznesinin sırın jakşı bilgender kölmölördün de sanın köböy tüşöt. Kirişe taap bul biznes alardın işen içine kirgen. Abirok fermerler bunun tüyüşük duyacağında eskalışat. Kızıl cereg oşağın çat balıkaç. Onu birinci koy boy turup balıktan. Kölde abrabot kalış kirek.
Lige ahek baka özün derileri var. Oşularda abrobat kılıp duruyor. Ana sudu koyup ana balık taşlaş gerek. Ondan başka başka o balıkta uğurlar var. Ondan başka o balezin yok. Şun karaş gerek, bağış gerek. Menet kılış gerek. Кичинекей кафешке ачып туруп, балыктарды, свежий балыктарды бышырып берип элдерге ошол жерден ошондой кызмат көргөзсө болот. Ал мүмкүнчүлүктөр аябай чоң. Эгер ошончолук объёмду жеткирип, уже балыктар жакшы көбөйүшүп, жакшы бизнес жүрүп кеткен болсо, ошол эле чет мамлекетке уже экспорт кылса да аябай чоң мүмкүнчүлүк болот. Бизнестин бул түрүн баштайм дегендер адегенде патент алыш керек. Патент ыктыярдуу жана милдеттүү болуп бөлүнөт. Суммасы ишкердиктин түрүнө карап 350 сомдон 35 000 сомго чейин жетет. Патентти кантип ачат? Кеңири маалыматты графика түрүндө түшүндүрүп беребиз. Алгач жашаган аймагыңыздагы салык кызматына барасыз. Ал жерден бирдиктүү терезе тейлөө борборун табышыңыз керек. Аларга тиешелүү документтерди тапшырасыз. Ыктыярдуу патент үчүн паспорттун көчүрмөсү, бир дана 3-4 өлчөмдөгү сүрөт, салык төлөгөндүгү тууралуу дүмүрчөк, квитанция, жашаган жериндеги статкомитетте катталгандыгы жөнүндөгү күбөлүктүн көчүрмөсү, эгер бар болсо. Милдеттүү патент үчүн паспорттун көчүрмөсү, бир дана 3-4 өлчөмдөгү сүрөт, салык төлөгөндүгү тууралуу дүмүрчөк, квитанция, жашаган жериндеги статкомитетте катталгандыгы жөнүндөгү күбөлүктүн көчүрмөсү, эгер бар болсо. Лицензиянын көчүрмөсү зарыл болгон учурда. Эгер ушул документтерди алсаңыз, мыйзам чегинде иш жүргүзгөн толук кандуу жеке ишкер болосуз. Бизнес ачууда биринчи максат сапат болсо, түшүм киреше өз эле келет. Бул берүүнү көргөн соң сиз да максат коюңуз, бизнес баштаңыз. Көрүшкөнчө.